Өсүмдүктөрдө стресс болобу? Албетте, өсүмдүктөр тирүү зат болгондуктан, стресс болушат. Алар кандай десеңиздер, аба ырайынын туруктсуздуулугу, күн катуу ысып же болбосо жазында кар жаап, температуранын төмөндөшү, жер тилкесинин туздуулугу же pH көрсөткүчүнүн бузулушу, патогендик курт кумурскалар да стресс кылат. Азыркы учурда эң чоң көйгөй жараткан пестицидтердин дозасын ашырып колдонуу. Бул нерсе өсүмдүктөрдү чоң стресске дуушар кылат. Ошол учурда өсүмдүктөрдүн өсүүсү токтоп, чоңойбой калат. Зыян чеккен өсүмдүктүн жалбырагы саргайып же чирип башташы мүмкүн. Ушул деңгээлге жеткирбеш үчүн биздин дыйкандар аминосид колдонушат. Бул мыкты антистрессант болуп эсептелинет. Өсүмдүктөрдү стресстен бат чыгарып кетчү тез жардам. Аминосид кандай гана зыяндуу шарт түзүлбөсүн, өсүмдүктөрдүн калыбына келтирип, сапатын, даамын жакшыртып жана жакшы түшүмдүүлүккө кепилдик берет. Бул органоминералдык суюк жер семирткичти Агростайл компаниясынан алсаңыздар болот. Төмөндөгү номерлерге чалып, толук маалымат алыңыздар.